Спортко коюлган акчалар, чоң утуштар, тез арада төлөмдөр, ишенимдүү букмекер. Чыпалак баатыр: бир акылдуу кыз таптык да, дароо заматта алып качканы даярданып жатам. Бактылуу болуп кетем же жөн эле обу жок кайтып келем жетпей. Жумуртка жутуп, тишим менен жаңгак чаап, чыпалагы менен таш көтөргөн улакап аты Чыпалак баатыр акыркы күндөрү өзүнүн өмүрлүк жар издегенин ачыкка жазып чыгарууда. Чыпалак баатырдын пикирин окурмандарга өзгөртүүсүз сунуш кылабыз. О, кандайсыңар, жалпы дүйнөдөгү элдерим, ошондой эле түшүнүктүү сулуу милашка кыздар демекчимин. Өткөндө бирөө мага акыл үйрөтүп айтып коет: бир кыз «Сен мырк сулуу эмес экенсиң, сага тие албайм» деп, а мен дароо ага ответ за ответ айттым да: «Наоборот, сен өзүң ушундайсың, ары барып исчезник болуп», дедим да. Бирок мени элдин баары эле көчөдөн болобу же башка той кечеле-вечелерде болобу, өзгөчө сыйлап, сүрөткө жан талашып, жармашып түшүп атпайбы. Значит, мени жактырып, мага тием деген красавицалар же мага жолукпай, көзүмө көрүнө албай, жетпей жүргөндөр көп болушу мүмкүн деп ойлоп жатам да. Андайлар эгер болсоңор, мага баачым жолуккула демекчимин. Күтөм мен силерди. Көрдүңөр да, сүрөтүмдү атайын жакындан тартып, бетимди чыгардым, сулуу элемин дегендей. Бирок сүрөттөгү бул бала сенсиңби деп ойлобогула да, менин балам эмес, күйөрман, мага окшош өзгөчө красавчик мальчик дегендей. Буюрса, мен да мечта коюп атам, өзгөчө, башкача дегендей. Мен да үйлөнүп, жайланып, жанымды сүйгөн жарымды, бактымды таап, бактылуу болуп кетсем, менин балам да ушундай сыяктуу болот деп ишенейин да. Сүрөттө көргөндөй, мен анчалык жырткыч же страшный мырк эмесмин да, тиги кыз айткандай укпагыла дегендей. Мен жакшы эле красавчик, дерзкий, сулуу элемин дегендей. Менден урук алып, бактылуу болуп кетсеңер болот дегендей. Теперь последний шанс даю, ты мне возьми, ты мне люби. Девушка, я муж буду, обожаю тебя я буду, меня понял да? Красавица, милашка, жина. Деп жазып калтырган Чыпалак баатыр. Андан көп өтпөй эле Зарылбек Аликенов үйлөнгөнгө кыз тапканын өзүнүн социалдык тармагына жар салган. Срочно мен дүйнө жүзүнө жаңылык киргизип жатам дегендей, күйөрман, жакшы шустрый досторумдун сунушу аркылуу түшүнүктүү бир акылдуу кыз таптык да, мага. Бирок ал кыз айылда, алыста турат экен. Азыр ошол айга чогуу достор менен жөнөп, жолдо жети учуп дегендей, эртеси дароо заматта алып качканы даярданып жатабыз. Кандырып кондуруп өзүмө. Анда эмесе өзгөчө жаңылык күткүлө демекчимин. Бирок балким бактылуу болуп кетем же жөн эле обу жок кайтып келем деп чечкендей. Деп жазып калтырган Чыпалак баатыр. Бир нече мүнөттөрдөн кийин Чыпалак баатырдын маегин окурмандарга сунуш кылабыз. Булак Назар Ньюс.